我也要喝俄罗斯啤酒。Да, жиырма сегизинчи октябрьга караган түнү Алматы облусундагы казактар менен уйгурлар жашаган Пенжим айылында мектеп окуучулары мушташып, ал чоңдор аралашкан калайман жаңжалга айланды. Бул чатактын видео тасмалары соцтармакка тарады. Жергиликтүү бийлик бул окуяны этностук кагылыш катары карабай турганын билдирди. Пенжим уйгур казак. Пенжим Казак-Кытай чекарасынан 20 чакырым жерде жайгашкан. Айылда 5000 уйгур, 7000 казак улутундагы эл жашайт. Бейшембиге караган түн бул жерде кооптуу болду. Жергиликтүү бийлик мектепте окуучулар чырдаша кеткенин, 16 жаштагы өспүрүм жабыр тартканы тууралуу гана учкай кабар тараткан. 28 октябрда түнкү тополоңдун себептерин териштирүү үчүн жергиликтүү бийлик өкүлдөрү айыл тургундар менен жолугушту. Сентябрь басталды, биздин балаларыбыз мектепке барды. Балаларыбыз келеди. Коридордо жүрө алмайды биздин балдар. Биздин уйгур балдар патпайды сыныпка. Не туалетке чыга алмайды. Туалетке чыкса баары бирге чыгады. Жок, эмне эмес. Осы жерден басталган сөз. Айтамыз, осы жерден басталган сөз. Алматы облустук полициясы билдиргендей, мектептеги мушташтан кийин 30 адам чогулуп, бир нече турак жайдын жана автоунаалардын терезелерин сындырып кетишкен. Азырынча канча үй мүлк жабыркаганы так белгисиз. Полиция кырдаал көзөмөлдө экенин билдирди. Кеше Рудбекиев орто мектебинде болгон окуя боюнча азыр биздин ички иштер биздин полиция бөлүмүндө Казакстан Республикасынын кылмыштык кодексинин 106-бабы менен кылмыштык иш козголуп, полиция түнү бою көчөгө чыккандарды таратып, чырды жөнгө салуу үчүн жергиликтүү штаб түздү. Жергиликтүү бийлик окуяны улут аралык жаңжал эмес, кадимки бейбаштык деп сыпаттады. Мен ойлоп отурмун, ушул жерде тек гана сол жаштардын түшүнбөйүшчүлүгү. Үлкөн кишилер ушул жерде казыны жыйнап отурбуз. Алдын азаматтары бар, алар менен жумуш жасап атабыз. Башка жаракаттанган эч ким жок го да, бир кече әлеуметтік желіде бір өртенген үйдің суға шықты. Абсолютно осыған ешқандай шатағы жоқ. Бірақ ол өртенген үй осы ауылдың үйі ма? Осы ауылдың үйі. Дәл сол кезде өртеніп тұр ма? Сол кезде өртеніп тұр ғой. Неге, қандай сәйкестік бұл? Ол енді мына үйдің бір проводкасы ма дұрыс болмаған екен, ол мына жағдайға ешқандай қатынасы жоқ болып тұр. Казакстанда улут аралык өңүттөгү кагылышуулар буга чейин да болгон. Былтыр жыл башында Кордой районунда бир нече айылда болгон башаламандыкта 11 кишинин өмүрү кыйылган. 200 ашуун адам жарат алган. 100 тургун коңшу Кыргызстанга өтө качкан. Казак бийлиги адатта андай учурларды турмуш тирчиликтин айынан чыккан уруш талаш катары сыпаттайт жана улут аралык деп мүнөздөбөйт.